Бисмиллахи рахмани рахим. Мына ошо биз сыйкыр издеп жүргөн жерде, үйдө мына бүт баарына сыйкырлапсыздар. Жети, так, төрт, мына бешинчи нерге сайылыптыр сыйкырланып. Мына азыр алабыз. Өтө эски сыйкыр болгон бул. Ойбой, бисмиллахи. Бешөө болду. Жетөө миң. Мына мен жети мук ушу сыйкыр, мына жети мук, жетинчисин таптык Аллахтын жардамы менен. Кандай адамдар жогот экен, а? Жетинчисин таптык мына менен. Бул мына ачык эле учтарын күйгүзүп, мына кескилеп, бакчылардын кылган иши.